Süt azıqtarının içinden maga yogurt jagat, sebebi al jeñil, paydaluu jana daamdoo. Бирок анын курамында бактериялар, же болбосо тирүү жандыктар бар деп айтышат. Ошондо биз аларды жеп жана ичип атабызбы? Кел изилдеп көрөлү. Сага кызыкпы? Кызык экен. Йогурттун мекени Болгария. Бул өлкөдө аталган азык миңдеген жылдар бою чыгарылат. Йогурт биздин Кыргызстанда дагы даярдалат экен. Биз азыр так ушул йогурт чыгарыла турган заводко келдик. Жүргүлө анда достор, көрөлү. Достор, бул заводто тазалыкка өзгөчө көңүл бурулат экен. Биринчи мына атайын ушундай кийимди кийип алыш керек. Анан берегиде шаймандын жардамы менен чачтар түшүп калган жокпу деп тазалап алуу керек. Андан кийин колду таза жуйбуз. Атайын эрежеге ылайык колду таза жууп алабыз. Андан кийин кургатабыз. Эми антисептикалык каражаттын жардамы менен колду дагы бир ирет тазалап алабыз. Болду, эми цехтин ичине кирсек болот. Кантип жасалат? Йогурт. Йогуртту даярдоо сүттү кабыл алуудан башталат. Бир аз сүт алынып, лабораторияга жөнөтүлөт. Бияктагы кызматкерлер анын курамында дарылар, суу, зыяндуу өсүмдүк майлар жокпу? Бул толтура жабдуулардын жардамы менен текшеришет. Бүгүн бул иштерди Назир аткарып жатат. Ой, карасаң, мага баарынан бул шаймандын айланганы жакты. Ананда сүттүн майлуулугу, тазалыгы, жыты, даамы текшерилет. Ал үчүн сүттү бышырып, ичип көрүш керек. Бизден сүт бышты, андан соң лабораториянын кызматкерлери аны даамдап көрүшөт. Биз азыр Назира экөөбүз дагы ичип көрөбүз. Даамы жакшы эле окшойт. Достор, бул сүттү кабыл алуу жана бөлүштүрүү цехи. Сүт лабораториядан сапаты текшерилгенден кийин бул жака жөнөтүлөт. Ал бул жерден муздатылып, анан ушундай чоң 25 тонналык челектерге сапатына жараша бөлүштүрүлөт экен. Билесиңерби, балдар, көрсө сүттүн ичинде биз көрбөгөн толтура бактериялар бар экен. Алар жакшы жана жаман бактериялар болуп бөлүнөт. Йогуртту даярдоонун алдында жамандарын жок кылыш керек. Ал үчүн сүт бышырылат. Жаман бактериялар ысыктан коркот турбайбы? Ошол үчүн үйдөн дагы чийки сүттү ичпегиле. Кызык экен. Көчөдө ойноп жүргөндө апабыз же атабыз тийбе, ал жакта бактериялар же микробтор бар деп айтышат. Ошондуктан биз алардан коркобуз. Бул жаман микробтор. А биз төрөлгөндө эле биздин ичибизде көп бактериялар болот. Алар пайдалуу, жакшы жандыктар. Булар көбүнчө биздин ичеги карыныбызда жашайт жана тамакты сиңиргенге жардам берет. Ичеги карынды жаман нерселерден тазалап турат. Мисалы, чоң кишинин ичеги карынынын узундугу 8 метр. Ошондо ал киттин баласынын бою менен тең. Бул органдын ичинде 2 килограмм жакшы бактериялар жашайт. Бирок туура эмес тамактанган үчүн, мисалы, майлуу, туздуу тамактарды көп жегенде, уйку камбай калганда, дарыларды ичкенде алар жок болуп кетет. Ошондуктан курамында жакшы бактериялар бар азыктарды, мисалы, йогуртту жеп туруу керек. Достор, бул түтүктөрдү эмне деп ойлойсуңар? Көрсө бул меш экен. Биз үйдө сүттү мискеге коюп, мештин үстүнө коюп алып бышырабыз. Ал эми бул жерде сүт мына так ушул түтүктөрдүн ичинде бышырылат экен. Мага жакканы, бул меш 8 саат иштегенден кийин токтоп калат. Бул эмнеси? Мени жууп тазалагыла, анан кайра иштейм деген экен. Мына кандай акылдуу машине. Бул жердеги башка жабдууларда акыл жагынан андан кем калышпайт. Алардын баары компьютер менен башкарылат.
Бири сүт бышкандан кийин да анын курамында калып калган жаман бактерияларды жок кылат. Башкасы, мисалы бул деаратор. Космостук кемеге окшошкону сүттөгү жагымсыз жыттарды кетирет. Анан таптаза сүт йогурт болуш үчүн башка цехке жөнөйт. Достор, менин колумда жакшы бактериялар. Көрсө алар сүттү йогуртка айлантат экен. Мына ушундай сыйкырчылар. Азыр мен бул бактерияларды же болбосо тирүү жандыктарды сүткө барып кошом. Эми күтүш керек. Бир нече сааттан кийин биздин йогурт даяр болот. Достор, биздин сыйкырчы жакшы бактериялар сүттү йогуртка айлантты. Ал эми йогуртка азыр өрүк кыямы кошулган экен. Сонун окшойт. Келгиле, көрсөңөр. Эми йогурт кутуларга коюлат. Бул ишти дагы жабдуулар аткарат. Карасаңар, аябай тездик жана шамдагайлык менен. Достор, карасаңар, кутулардын түптүз болуп тизилип бара жатканын. Алар кайда бара жатат деп ойлойсуңар? Бышып жетилүү цехине. Азырынча бул йогурт даяр эмес, себеби дагы бир сутка туруш керек. Бышып жетилүү цехинде аябай суук. Муздаткычтын эле ичиндегидей. Бир сутка тургандан кийин йогурт даяр болот. Анан дүкөндөргө. Достор, силер менен жолукканы жөнөйт. Эстеп кал. Кана, эстеп көрөлүчү. Йогуртту даярдоо эмнеден башталат? Туура, сүттү кабыл алуудан жана анын сапатын лабораториядан текшерип алуудан. Космостук кемеге окшош сүттөгү жагымсыз жытты кетирген жабдуу эмне деп аталат? Ооба, деаэратор. Ошондо йогурттун курамында тирүү жандыктар барбы? Албетте, алар пайдалуу бактериялар. Биздин ден соолукту чыңдайт. Достор, билесиңерби, Финляндияда ар бир адам жыл сайын 30 килограммга жакын йогурт жейт экен. Бул жарым кап ундун салмагы менен барабар. Силер дагы курамында пайдалуу бактериялары бар, бул азыкты сөзсүз жеп тургула. Анан дагы ал кантип даярдалат, досторуңарга айтып берсеңер болот. Себеби бул аябай кызык.